А? Сюда Кудай берди. Ухан. Келгиле, ука. Асырабагыла. Нурсултан, жогоруда ким бар? Кана Насыр ака? Не болду, эсеппи? Болду эсеп. Барекелде, жогорку жуп тайга салым салган палбан Ош областы, Ноокат району. Айтулуу Баткасымандын уулу Кудайберди палбан. Астындагы минген ак Кудайберди. Өзгөндүк Марат агабыздын Өжөр деген аты менен мынакей эки тайга салым салып отурат. Кудайберди, чыдай, укам. Мына мүнөзүңдөн кайтпагын эч убакта. Барекелде, билегиңе күч кетпесин деп дуа кылайм. Ассаламу алейкум, сиздерге келген меймандар, балбандар. Бул Абдул абабыз дагы булак берип атат, өтө таза кылып берип атат. Алла ыраазы болсун. Бул неберелерине атаган экен. Мына ушул күн дагы келип жетип, мына Кудай кааласа, улак дагы ортосуна келип жетип атат. Алла ыраазы болсун, ушул балдары менен, неберелери менен тынч болсун, үй бүлөсү менен. Ушул балдары, неберелери ушул Кыргызстанга жараган инсандардан болсун. Баарыңыздарга рахмат. Барекелде, барекелде, астындагы минген ат Кудайшты минген аты Өзгөндүк Марат акабыздын Өжөр деген аты менен мынакей эки тайга салым салды Кудай. Же үчүнчү эки, Аллах Таала оозуңа сала берсин, үчүнчүсүндө дагы кайтып келе бергин, ука. Чүдө азаматсың, билегиңе күч кетпесин, э. Айтулуу Маткасымыбыздын уулу Кудайберди палбан. Анча мынчасы муну Кудаш дейт. Бирок Маткасымыбыз кулагына азан айттырып, Кудай берди деп ат койгон, урматтуулар, ошондуктан атыны так айтайлык, Кудай берди.